Лидери, халванын чоң атасы сиз экенсиз сонда. Do'st bo'lamanman, do'st, faqatgina Prezidentingizlar bordi. Arzon qilib beringlar, iltimos. Salom tanigan bilganlarga. Урматтуу Элдик каналынын көрүүчүлөрү, мына өзүңүздөр билгендей, биз Өзбекстан коңшу өлкөсүнө келип, ал жактан видеолорду сиздерге чыгаруудабыз. Өзбекстандын президенти Мирзиёев Кыргызстанга барып, бизде ушундай эки өлкөнүн ортосунда жакшы бир достук мамиле түзүлүп аткан учуру. Ошол себептен биз дагы эки элдин ортосунда ынтымакты дагы да бир бекемдетүүгө бир аз болсо дагы салым кошулаттыр деген максатта келип, азыр Өзбекстандагы ушундай бир базарларны кыдырып, сиздерге сонун бир видеолорду чыгарып берүүгө аракет кылуудабыз. Видеого лайк басып, комментарий жазганды дагы унутпаңыздар. Достор, мына бул базардын кире бериши экен, тазалык аябай культурный жасалыптыр. Базар деген ушундай болсо, ар бир базардын караңыздар. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Тартсак боло береби? Боло береби? Кыргызстандын көрүүчүлөрүнө салам деп койсоңуздар болот. Мына эмне, союзбу? Жок. Эмне бул? А? Ак түрппү? Түрп канча бул? 15 000 килоси. 15 000 килоси. Пересчи? Перес 60 000, 55 000 кылып беребиз. 55 000 сом экен. Кызылычы? Кызыл 50 000. 50 000. 50 000 сом болсо, ошондо сомдо канча болуп калат? Так, 400 сом болуп калат. Ушунча кымбатпы? 179. 179? А, ушундай эле, бирдей эле болуп калат. Ашкабакты сурайынчы. Ашкабак, лимон канча? Ашкабак килоси 5000. 5000 кылып беребиз. Килограммы 5000 сом, 5000 сом экен, көрүүчүлөр. 40 сомго жетпейт экен ошондо. Лимончу? Лимон 10 000 килоси. 10 000 килоси. Бир штугу канча туура келип калат? Донасы. Донасы. 1000 сом, 1000 сом, 800 сом. Булар да арзаныраак экен. Бизде лимон бир штугу 10 сомдон болчу, азыр 15 сом болуп калган. Жакшы соодаңыздар болсун, эже. Кыргызстандык көрүүчүлөргө сиздердин базарыңыздарды көргөзүп, тартып жүргөнбүз. Qirg'izistondan mana u olmalarni olib keldim mana. O'sha qirg'iz xalqiga ayting, sal arzonroq bersin. Qimmat berib atабы? Qimmat berdi. Өзүңүз барып алып келдиңизби? Каерде? Navkatga. Ноокаткабы? Так, достор, көрүп аткан болсоңор айтып коеюн, атыңыз ким дедиңиз? Akramxon. Акрамхон акеге арзан кылып бергиле. Arzon qilib beringlar, iltimos. Меймандарга анда кымбатчылык болбойт. Канчадан мында мисалы? Bularni 2 kilosi 15 000. Сиз 15 000ден сатып атасыз, э? 2 kilosini 7,5 ming so'm. Ha, 2 килограммы, э? 2 килограммы 113 сом, ошондо 55 сомдон туура келип калат экен. Сиз ал жактан канчадан алдыңыз? Секрет болбосо. Buni 28dan oldim. 28ден, а? Анар канчадан экен? Мына анар. 15 000 so'm. 15 000 сом, бул да ошондо 110 сом. 120 сом. 115 сом болуп калат, а? 115 сом. Жакшы, сиздерде бирок анар негизи бизге сиздерден барат го. Ha, bilaman. А бизде дагы эле мисалы 90 сом, 100 сомдон сатып атат да, розница. Hozir emas. Sotib turuvdi. Endi мен мына 15 күн алдын алдым. Ha, hozir oshdi-da. Ha, 15 күн алдын алдым. 100 сомдон алдым эле, андан алдын болсом 80 сомдон алган элем. Болду экен. Qaysisizlar sizlar? Мен ноокаттан болом. Xo'p, nima uchun Апшырат. yuribsizlar? Биз азыр мына Кыргызстан, Өзбекстан экөөнүн ортосунда достугу чоңоюп, президент Do'st bo'lamanman, do'st, faqatgina Prezidentingizlar olmani bordi. Arzon qilib beringlar, iltimos. Болду ака. Майли. Болуптур, рахмат. Кандайсыз, ака? Жакшы? Соодаңыздар болуп атабы? Мына жаңгактардын баасы канча? Рахмат. 50 000 сом экен, ошондо 380 сом, 400 сомго жетпейт экен. Жакшы, жакшы. Мейиздерчи? 40 000, ana bular 60 000. Булар 40 000 экен, булар 60 000 сом. Ana bular 70 000. 70 000ден экен. Орточосу бул дагы ошол 380, 400 сомдун тегерегинде экен. Мына 30 000би? Так, ошондо 270 сомго жетпей калат экен, көрүүчүлөр. Мыначы? 130 000, аке. 130 000. 130 000 канча болуп калат? 800 000 сомдун тегерегинде болуп калат экен. Так, мына жерде халвалар бар экен. Охо, мына биздин берки видеобузда, көрүүчүлөр, көрдүңүздөр окшойт, ушундай халваларды көргөздүк элек. Ничего себе, буякта ар кандай түрү барбы? Мына мынандайсы бар, ушундай бар экен, ар кандай түстө, э. Hammasiga salom, kattayu kichik yoshlarga salom. Ай, жакшы. Халваларыңыз бизге кызыктуу болуп атат. Баалары. Булар канча? Нечи пул? Ularimizni kilosi 65 000. Ruletli, yangi chiqqani bu. Yangi chiqqani? Ha, eng chempioni. Buni оптом qilib ham beramiz. Ko'pga bo'lsa 1 tonna, 5 tonna. Оптом да кылып бересизби? Сиз өзүңүздөр жасайсыздарбы? Sexdagi. А, жакшы. Буларчы? Ularimiz kilosi 70 000. 70 000 сом экен. Окшош экен, э, булар, э? Булар, акам, эмнеден жасалат? Ичинде эмне? Yarim kilolik. Жок, эмнелерден жасалат? Состав. Состав bilan сухой молоко, sariyog', молоко, pista, bodom ichiga qo'shiladi. Мынабу халвачы? Ularimiz shokoladli, zebra deydi uni. Шоколадный, э? Shokoladli. Шоколадный зебра деп айтылат экен. Баасы канча? Pistali kilosi bilan 50 000. Килограммы 50 000 сом экен. Так. Bunga yana ham arzon bo'ladi. Бул эмне, цвети башкача го? Бул да халвабы? U мороженое qilingan. Мороженого кылынган? Түшүнүктүү. Дагы мына кызылыңыз бар экен, э? Жакшы. Hammasidan bor, hammasini o'zimiz chiqaramiz. Сиз күчтүү экенсиз анда, аке. Вообще eng lideri. Лидери, халванын чоң атасы сиз экенсиз сонда, а? Болду. Мына шоколадныйбы? Ha, ular shokoladli, ассорти qilamiz bular. Mana Sohona halva brendimiz. Болду, халва. Катта рахмат, ака, соодаңыз болсун. Дагы эмнени сурасак экен? Мына кивилердин баасычы? 25 000 сом экен. Кокос. Кокос экен. Вообще сонун го. Смайликти дагы жакшы чаптап коюпсуздар. А, сразу ачканга ылайыктуу экен. Бул канча? 55 000 сом экен. Себеттер да сизге караштуубу? Бияктардагы. Себеттердин пулдарын сурасам болобу, эже? Канча мына ушул биринчиңиз? 120 000 сом экен, достор. 150 000 сом экен. Андан кийинкиси. Булары 80 000 сом дейт. Андан кийинкисичи мына түстүү. Булар дагы 80 000 сомдон экен, достор. А мына астындагылар болсом 100 000 сомдон экен. Баасыны расчет ала бересиздер өзүңүздөр. 100 000, 1000 сом болсом кыргыз акчасында 8 сомго жетпейт. 49-50 сомго жетпейт экен, урматтуу көрүүчүлөр. Так, бизде азыр пияздын баасы билишимче 70 сомдун тегерегинде. Булар да арзан экен, э? Майлар канчадан? О, Алейна, Донялар. 5 литрликтер. А? 100 000. Ошондо 800 сомго жетпейт экен, урматтуу көрүүчүлөр. Алейнадагы, Донядагы ошондой баасы. А? Жакшы, 5 литрликтер. Немелерчи? Ундарчы? 40 000. Так, 40 болсо 300 сом бул экен. Ушул 10 килограммы, а? 5 кило, 5. А, 5 килограммы. Мыналардын баасы канчадан, ака? Бул зирелердин 3 кылдуу зире турабы ал жерде? Мындай кылып жыттап көрөйүнчү. Tojikiston zirasi bor ekan. Бизде мына кара девзираны мен көрбөптүрмүн. Көбүнчө мынандай неме зирени көрүп жүрөм да. Бул Тажикстандыкыбы, э? Tojikiston. Leylek. Жыттары бирок уже мурдун билбей калдым меники ар кандай жытка неме болуп. Bilan bilinmaydi-da. Булардын пулу канча, ака? Килограммдап сатасыздарбы? Ha, bular kilogramlar, bular 300 000dan kilosi. Сиздерде выбор вообще көп го, э? Бар жок бар экен, а? Bu tomonda giyohlar, har xil davlatlardan keladigan. Мыналар Зарчаба дегеси эмне экен? Кармап, а? Kurkuma, zarchava, kurkuma deydi. Тамырбы? Tomirlar, ha, bularni tozalaydi bular. Чай кылып ичесиңби? Qilib damlab ichadi, tuyib ichadi. Ар апта сайын Har барып hafta borib келесизби? kelamiz, har hafta. Кыргызстанда кайсыл жактарына баргансыз? Asosan Qorasuvga boramiz. Bishkekka boramiz. Shu yaxshi akalarimiz bor, qadrdonlar bor. Туугандар барбы ал жакта Ha, hozir сизде? Бишкекте. Bishkekda aka ukalar bor, yaxshi. Кара-Сууга эмнеге барасыз? Qirg'izistonga salom, tanigan bilganlarga. Болду, анда тез тез барып туруңуз дагы. Xudo xohlasa. Мейманчылыкка. Xudo xohlasa. Буюрса, мына границаларыбыз ачылып, Ochilib, yaxshi bo'lib qoldi. Tag'in ham zo'r. Президентиңиздер барды, аябай жакшы достук мамиле дагы да күчөп атат. Мындан ары дагы эки элдин ортосунда ынтымак Rahmat, sog' bo'lsin болуп hammalari, өсө берсин. qadrdonlar. Достор, сиздер ушул видеону акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Эгерде кызыктуу болгон болсо, сөзсүз түрдө видеого лайкты басыңыздар жана ошондой эле биздин каналыбызга катталганды дагы унутпаңыздар. Видео боюнча оюңузду комментарийге жазып коюңуздар. Көрүшкөнчө.